Саясий өңүттөн камалгандардын баарына мунапыс жарыяланат, баары бошотулат. Мына ошол аларды саясий өңүттөн карап, ошолорду соттогон азамат соттордун баардыгы өздөрүнүн жоопкерчилиги каралат. Себеп бизде бир сабак болушу керек. Мына Куловду убагында соттогон сот эч кандай жооп тарткан жок. Исмаил Исаковду соттогон сот эч кандай жоопкерчилик тарткан жок. Мына ошол соттордун өзүнүн жоопкерчилигин мойнуна илиш керек. Эмне үчүн бийликтин ыраңына, алардын айтканына жараша сот чечимин чыгарасың? Мына биздин 15-жылы бүтүн Кыргызстан жеңип турган жеринен Жогорку Кеңешке киргизбей койгондугу үчүн ким эле жана, фамилиясы Ажибраимова, эмне деген сыйлык алды? Минскиге, эл аралык сотко сот болуп кетти. Алар сыйлык алып атат да. Жооп бере турган кезин билиш керек. Эртеби, кечпи баары бир жооп берет. Мына ошону түшүнбөй атышат, тилекке каршы, түшүнбөй атат, сабак албай атат.